Айрым техникалык мүчөлөштүктөрдү эске албаганда добуш берүүнүн жыйынтыгына таасир этчү олуттуу көрүнүш катталган жок. Шайлоо күнү облустук милиция башкармалыгындагы электрондук маалыматтарды каттоо кызматына 7 маалымат түшкөн. Бир фактысы адамдарды автоунаалар менен ташып жатат дегени, экинчиси болсо ошол шайлоо штабынын бир партиянын шайлоо штабындагы материалдарды бирөөлөр урдап кетти деп маалымат таркады. Андан сырткары 3 маалымат бул социалдык тармактар аркылуу түштү. Жалпысынан ошол шайлоо үгүттөрү башталгандан баштап 101 маалымат келген, катталган. Алардын ичинен 8 бул кылмыштар, 19 жоруктар, ал эми 63 ошол текшерилген учурда маалымат такталбагандыктан кыскартылган. Катталган ар бир маалымат көз жаздымында калбай турганын антикоррупциялык ишкердик кеңеши билдирет. Аталган мекеменин уюштуруусу менен шайлоонун алдында саясий партиялар, бир мандаттуу округдун талапкерлер, мамлекеттик жана өз алдынча башкаруу органдарынын ортосунда меморандумга кол коюлган. Анда добуш сатып албоо, административдик ресурсту колдонбоо, бири-бирин далилсиз каралыбоо боюнча келишим бекитилген эле. Албетте бул нерсе азыркы учурда баардык нерсе каралат. Себептен кеченки ички иштер министрлигинин берген маалыматтын негизинде баардыгы кайрылган арыздар, доолор, кайрылуулар эми шайлоо бүткөндөн кийин мыйзам чегинде ошол кимди жоопкерчиликке тартуу, кайсы иш боюнча иш козгогон боюнча процедурасы эми өз иш өңүндө өтөт. Борбордук шайлоо комиссиясынын Оштогу өкүлчүлүгүндө иш дали кызуу, добушканаларга жеткирилген манжа изин таануу жабдыгы кайтарылып алынууда. Шайлоо күнү Ошто 593 добушкана иштеди. Ош шаарында 154 000, облуста 765 000 добуш берүүчүнүн тизмеси илинген. Азыр бир аз жыйынтык чыгарыш убакыт көбүрөөк талап кылынат. Анткени мурда жөн эле гана партияга түшкөн добуштарды эсептеп койсок, азыр партияга түшкөн добуштар эсептелет. Андан тышкары партиянын ичиндеги 54 кандидаттын кайсысына добуш бергенин дагы эсептеп чыгышат да. Ошол үчүн бир аз убакыт көбүрөөк керектелет. Муну да жыйынтык чыгарыш үчүн бирок азыр болушунча бул процесс тездетилген аракет кылып атабыз. Дал ушундай жыйынтыктын ээси эл өзү экенин айткан Дубандын жашоочулары мындан ары өлкөдө өнүгүүгө үмүт артууда. Мурдагыдай адам ташуу, нары-бары келип туруп шайлоо участкасынын тегерегинде пайлап кимиси канча бере коет экен деген немелер жок болду. Мындан ары Кудай кааласа мына элибизде, журтубузда тынч аманчылык, ынтымакчылык, эмгек, мына Кыргызстаныбыздын экономикасын көтөрүш үчүн бардыгыбыз жалпы кошушубуз керек да салымыбыз. Учурда аймакта коомдук саясий абал туруктуу, жарандар күнүмдүк турмуш тиричилиги менен алек. Шайлоо өткөн социалдык мекемелерде дезинфекциялоого 1 күндүк мөөнөт берилди. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала тоо 24, Ош.